Саламатсыздарбы, менин каналымдын катталуучулары, сүйүктүү менин көрөрмандарым! Мен бүгүн Баткен шаарынан сиздерге салам жолдоп атам. Бир аз убактым болуп калды, ошого көптөн бери сиздерге маалымат бере элекмин. Бүгүн аз да болсо күн сайын колдонулуучу бир жакшынакай продукциябыз менен тааныштыра өтөйүн, кыскача убакыттан пайдаланып деп чечтим. Бүгүн мен сиздерге айта турган продукция бет жана дене үчүн авокадо самыны болуп саналат. Forever Living Products компаниясы авокадонун таза майы кошулган бет жана дене үчүн самынын иштеп чыгууда. Биздин денебиздин, биздин ар кандай терилердин баардык тебин эске алуу менен иштеп чыгышкан. Өзүңүздөр билгендей эле, бизде эки эле түрдүү самыныбыз бар. Биринчиси суюк самын алоэнин негизинде, экинчиси авокадо кошулган мына ушул катуу самыны болуп саналат. Бет жана дене үчүн авокадо самыны сиздин териңизди нымдаштыруу менен өтө назик тазалайт жана ошондой эле авокадонун табигый компоненттери кошулган майы сиздин териңизди жашарткыч касиетке ээ, жашартуу менен эле чектелбестен, өтө назиктик менен тазалайт, нымдаштыруу менен тазалайт. Бул ар кандай типтеги кожалар үчүн керек. Эгерде сиздин териңиз өтө эле майлуу болгон болсо, анда териңиздеги ашыкча майларды тазалап кетет. Эгерде сиздин териңиз өтө эле кургак болсо, анда териңизге эч кандай дүүлүгүүнү пайда кылбайт. Эгерде сиздин териңиз сезгич болсо, анда сиздин териңизди азыктандыруу менен, нымдаштыруу менен өтө жумшак тазалайт жана бат жумшак кылууга өбөлгө түзүп берет. Бул теринин эпидермисиндеги иммунитетти дагы эң сонун көтөрөт десек болот. Мунун курамында негизинен А, Е витаминдери бар, андыктан кожа үчүн бул эң бир сонун дарылык касиети бар деп дагы айта алабыз. Мына ушундай сонун уникалдуу самын, эң негизгиси үнөмдүү, көп убакытка чейин жетет, ар бир адам үчүн эң сонун керектелүүчү самын. Жуунуп бүткөнүңүздөн кийин дагы бул өз ишин улантат жана ошондой эле бир күн кечке денеңизге сергектикти, маанайыңызга ачыктыкты тартуулайт мунун курамындагы жыпар жыт. Андыктан шашылыңыздар. Менин WhatsApp номерим 0772 40 86 84. Каналга жазылып, пайдалуу маалыматтарды угуп туруудан алыс болбоңуздар. Баардыгыңыздарды каналга жазылууга чакырамын. Саламатта болуңуздар.